Жакшылыктын жарчысы болгон «Ыр белек» видео куттуктоо программасы аркылуу сүйүктүү, ардактуу атакебиз Эназаров Жунусали Сатаровичке ушул жагымдуу сөздөрүн арнайбыз. Ыйлабачы, ай чырагым, караэгим, алтын атам Алла берген белегим. Азырынча алыс жерде жүрөмүн, араң жүрөм, сагынбады дебегин. Мен түшүндүм, ата, сенин керегиң аздык кылар бүт өмүрлүк белегим. Катуу сүйлөп, кээде көңүн оорутуп, кечир, ата, кечирип кой дебедим. Күлүп жүрчү күндө ырдап беремин, кереги жок мансап, байлык неменин. Көп жаша, ак эмгегиң актайын, керек болсо бүт өмүрүм беремин. Балдарым деп канчалаган териң төктүң, бал уйкуңду татып койбой түн өткөрдүң. Балдарыңа акыл келип чоңойду, мындан ары балдарыңдан кызмат көргүн деп баласы Асан жана келини Алина. Акча табуу кыйын экен, түшүндүм. Иштеп көрдүм болушунча күчүмдүн. Кыйынчылык болгон кезде чыдабай, сабырсыздан түйшүк тартып төгүлдүм. Байкуш атам бизди кантип бакты экен, канчалаган сыноолордон ашты экен. Кыйналганын апакеме билгизбей, эх, канча сөз аркылуу катты экен. Рахмат, атакем, кылбастан карадың, эркелеттиң бизди, дайым аядың. Ушул кылган мээнетиңди түшүнүп, жараткандан өмүр түйлөп каламын. Рахмат, атакем, кылбастан карадың, эркелеттиң, дайым бизди аядың. Ушул кылган мээнетиңди түшүнүп, Аллахымдан өмүр түйлөп каламын. Атаке, бар эсимде бала чагым, эсимде жытың ысык алаканың. Кызганып башкаларга эрдик кылбай, колуңду чарчук этип талашамын. Рахмат, атакем, кылбастан карадың, эркелеттиң бизди, дайым аядың. Ушул кылган мээнетиңди түшүнүп, жараткандан өмүр тилеп каламын. Ата деген баа жеткис байлыгыбыз, урматтап бартайлычы бардыгыбыз. Биз үчүн турмуштун жолун салып, атаке, кайда кетти жаштыгыңыз? Атаке, биздин үйдүн жарыгысыз, адал иш, ак мээнеттин жалынысыз. Өчпөсүн сурап келем жараткандан, ар бир үйдө биздин сүйгөн жарыгыбыз. Өмүрдө түрткү болгон түркүбүз, атаке, бизде өттү күн түнүңүз. Жараткан өмүр берсе, 1000 жыл жаша, берейин өмүрүмдүн баарын сага.